Саламатсыздарбы? Эфирде Майдан. Саламатсыздарбы? Эфирде Майдан онлайн. Кырдаалга байланыштуу биздин Майдан онлайн режиминде бүгүн өтөт. Говорит ТВ интернет телеканалы саясий дебаттарды ушу менен улантат. Эфир Говорит ТВ сайтында, Next ТВ телеканалында жана биздин баракчаларыбызда түз эфирде берилип жатат. Эфирде бүгүн мен Кайыргүл Урунканова алып барам. Эгерде силерде комментарий болсо же өзүңөрдүн оюңарды айткыңар келсе, анда азыр ушу эфирдин астына жаза берсеңер болот. Биз ушу эфирдин убагында силерге да сөз бергенге мүмкүнчүлүк түзөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ошону менен биздин дебат 3 раундтан турат. Биринчи раунд позицияңарды такташуу. Позицияңарды тактап атканда ошондо биздин бир 2 мүнөттүк чектөөлөр киргизилген. Урматтуу биздин катышуучулар, ошо менен эсептешсеңиздер, анткени бизде онлайн режимде иштеп байланыштуу бизде кичине мындай өчүлүштөр болушу мүмкүн. Ошондон кийин экинчи раундда элдин үнү, жанакы комментарийлер келсе ошого биз жооп беребиз. Анан 3-чү раундда биз ушу жыйынтык чыгарганга аракет кылабыз. Бүгүнкү коронавирус күч алды, шайлоону токтотуш керекпи деген дебаттын катышуучулары менен тааныштырып өтсөм, Атыр Абдрахматова БШКнын мүчөсү, Азамат Темиркулов саясий илимдердин доктору, Атамекен жаңы дем кыймылынын мүчөсү, саламатсызбы? Эсен Момункулов коомдук ишмер, Руслан Ахматбек жарандык активист, Замирбек Кочурбаев 40 чоро кыймылынын жетекчиси. Эмесе баштасак. Атыр, сизден баштайлы. Айтып кетсеңиз, сиз Боршайкомдо өзүңүз иштейсиз. Бирок ушу шайлоонун мөөнөтүн жылдыруу керек деген маселени сиз да койдуңуз. Эмне үчүн? Баарыбыз билгендей эле, дүйнө жүзүндө пандемия бүт мамлекеттердин бийлик башкаруу системасын өзгөртүп, негизде элдин жашоосунда чоң өзгөртүүлөрдү киргизип жатат. Биз өткөн быйылкы мартта жергиликтүү кеңештердин шайлоосун токтоткон учур болгон. Анткени жаңы пандемия, коронавирустун биринчи ооруган адамдары кирип баштаганда эми баарыбыз өзүбүз жооп койгонбуз да, кандай иш кылышыбыз керек, мамлекет, бийлик, өкмөт кандай иш чара алып барат, баарыбызга белгисиз болгон. Анан кийин ошондо жаңы ооруп баштаган адамдардын саны 10 киши, 20 киши, ооруган адамдардын да саны 10 киши, 20 киши болчу да. Анда мынчалык көп санда адамдар өлгөн эмес. Анан ошол убакытта биз жергиликтүү кеңештердин шайлоосун токтотуп туралы, мамлекет даярдансын, анан кийин медицина тармагы, өзгөчө медицина тармагы жакшылап даярдансын деген сунуш киргизилген да. Ошол себептен президенттин жарлыгы менен ошол жергиликтүү кеңештердин шайлоосу убактылуу токтотулган. Тилекке каршы моюнга алыш керек, ошол биз карантин деп изоляцияда отурган 2 айды тилекке каршы биздин өкмөт эч кандай иш аракет көргөн эмес. Келген донорлук акчаны, бюджеттик акчаны каяка сарптаганын түшүнүксүз, ачык эмес болгондугу баардыгыбызга анык болду. Анан кийин ошол карантинди жойгондон кийин бир жагынан өкмөт мүчөлөрү, биздин жооптуу адамдар маска кийип, перчатка кийип, элге дагы өздөрү туура түшүндүрүү иштерин алып барган жок. Ошондон улам эл дагы ойлоно баштады, чындап эле булар коронавирус деп калп эле бизди коркутуп үйгө отургузуп койду. Чындап коронавирус жок, анткени мына өзүлөрү эле өшүп кучакташып, эч кандай сактоо шарттарын сактабай жүрүшөт деп эл да ишенбей, эл сыртка чыгып кетти. Анан кийин жай жаз болуп тургандан чындап эле баардыгыбыз үйдө булук кеткенбиз. Ошонун баардыгын туура так түшүндүрүү, ирети менен баарыбыздын жашообузду жандандыруу жүрбөгөндүктөн тилекке каршы азыр оору күчөп кетти. Андан сырткары мындай да бүт мамлекеттерди көрүп атабыз. Коңшу Казакстан, Өзбекстанда көрүп атабыз. Бардыгы кошумча больница курушту. Кошумча бүт мүмкүн болгон дары-дармектерди, медициналык аспаптарды алып келип, жайгаштырып, реанимацияларын оңдоп түзөп, медицина кызматкерлерин иштеген дагы үйрөтүп, алдын ала чара көргөн да, анткени пандемиянын экинчи толкуну болот, күзүндө болот деп дүйнө жүзү күтүп отурат да. Биздики тилекке каршы биздин спикер баш болуп, өкмөтүбүздүн мүчөлөрү, премьер-министр баш болуп, болушу мүмкүн деп коюп эч нерсе кылган эмес. Булардын баардыгынын чабал иши анык болуп калды.
Ошондон улам пандемия азыркы ызы чуу баштала электе парламенттик шайлоо өз убагында өз мөөнөтүндө өтүш керек деп менин да позициям ошондой болчу. Анткени бул баарыбыз каалап турган нерсе. Анан кийин конституция менен биздин мыйзамдарга мындай шай келе турган нерсе да. Бирок июндун аягында өкмөт тараптан эч кандай жооп болбогонунан мен өзүм расмий өкмөткө кайрылгам. Жооп бергиле, ачык. Канча адам ооруп калса, медицина тармагы көтөрүлөт. Канча адам ооруса, айта бериңиз. Айта берейинби? Үн угулуп атат. Угулуп атат. Канча адам ооруп калса, региондор боюнча, ар бир регион боюнча, мамлекет боюнча канча адам ооруса, шайлоону жүргүзө албайбыз. Ачык так айткыла, прогнозуңар барбы, кандай деп суранган. Тилекке каршы алар жоопту дагы эле расмий бере элек, бирок биздин ошол бош айкомдун жыйынына 1,5 ай сурантып келишкен дагы вице-премьер-министр Батырбеков биздин жыйындан кечирип койгула, бизде эч кандай прогноз жок. Биз эчтекени так айта албайбыз. Анткени бул дүйнө жүзүндө болгон форс-мажор, биз эми ошол илдет менен күрөшкөнгө аракет кылабыз деди да. Анан мен көп суроо бердим. Шайлоо процессин кантип өткөзөбүз? Съездтерди, үгүт иштерин тиги партиялар талапкерлер кандай жүргүзөт? Добуш берүү күнүн кандай алып барабыз? Канча жолу ошол эле дезинфекция иштерин алып барышыбыз керек? Мисалы мына говоритивы менен, кактус менен чогуу биз өзүбүз эксперимент кылдык туурабы, кандай добуш берүүнү уюштурсак болот деп. Ошол нерсенин баарына кандай көрүш карашыңар, позицияңар кандай? Кандай кеңешиңер бар десем, биз эчтеке азыр кеңеш бере албайбыз. Мунун баардыгы эгерде президенттин жарлыгы чыкса, мунун баарын иштеп чыгабыз, кылабыз, айтабыз дешти. Менин пикиримче, мындай шайлоого эч ким даярданбайт. Андан сырткары мынакей Польшада, Сербияда, Россияда, Францияда, Түштүк Кореяда шайлоо өттү. Карасаңар алардын кылган даярдыгын. Канча нерсе даярдалган. Элдин коопсуздугу үчүн элге түшүндүрүү иштеринен баштап ар бир керектүү ошол ар бир кадамды тейлей турган баарын чечмелеп беришкен да. Мындай кылсаң мындай болот, мындай болсоң тиңдей болот. Обсервацияда жатып, кыскача. Обсервацияда жаткан жанагындай катуу оорукчал болгон адамдарга дагы добуш берүүгө шарт түзүлгөн. Биздики добуш берүү шартын түзмөк түгүл, биз ошол оор шартта реанимацияда жаткан адамдарды куткарып калганга жетишпей атат азыр биздин өкмөтчү. Ошол себептен менин пикиримче бул шайлоону токтотуп туруу керек. Токтотуп туруунун мыйзамдуу жагы бул өзгөчө абалды киргизүү жагабы жакпайбы, анткени тилекке каршы мамлекет тараптан бул суроо чоюлгандан баардыгыбыз өзүбүз изоляцияга чыгып, мисалы көпчүлүк карантинде отурат, бизнес жабылып атат, баары бир экономика каалайбызбы, каалабайбызбы, кандай аракет кылбасын, өкмөт такыр эле аракет кылган жок. Экономикада, бизнестагы биздики абдан мындай чоң душал иштерге баратат да, жаман көрүнүштөргө. Азамат мырза, сиз айтып кетсеңиз, шайлоону токтотуш керек деп биринчилерден болуп Атамекен жаңы дем кыймылы айтып чыкты. Бирок ошого карабастан Атамекен партиясы документтерди каттоого берип койду. Эмне үчүн башынан силер чыккан жоксуңар ушу каршы болуп, шайлоону өткөрбөш керек деп эң башынан эмнеге чыккан жоксуңар? Азыр эле Атыр Абдрахматова айтып кеткендей, мындай болуп кетет экен эч ким билген жок да. Ушундай акыбалга түшөт экенбиз деген ой вообще келген жок. Ошон үчүн биз кадимкидей эле шайлоого даярданып атканбыз. Тилекке каршы азыр ситуация өзгөрүп кетти. Ошон үчүн биз ошол азыркы кырдаалды ойлоп, өзүбүздүн пикирибизди алмаштырдык. Себеби биз азыр өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды ойлогондо, Атамекен жаңыден өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды ойлогондо, анда албетте биз азыр шайлоо азыр өтүш керек деп айтат элек. Себеби интернетте азыр жүрүп аткан опросторду карасак, Атамекен биринчи орундарды ээлейт. Могу бийликтин партиялары азыр эл наразы болуп, аларга добуш бербей атат. Ошон үчүн булар өзүнүн мындай күчүн жоготуп баратат. Биз ушул моментти пайдаланып, шайлоо азыр болуш керек деп айтсак, анда биз ошо келаткан шайлоодо жогорку кеңешке өтүп кетсек, ошондой биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бирок биз өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды ойлогон жокпуз. Биз өлкөнүн кызыкчылыгын ойлоп атабыз. Биз улуттун кызыкчылыгын ойлоп атабыз. Себеби азыр шайлоо өтсө, анда ар кандай азыр Атыр айтып кеткендей, шайлоого даярбыз же даяр эмеспиз уже көрүнүп атат. Бирок андан тышкары ар кандай коркунучтар бар.
мен азыр ошол коркунучтарды айтып берейин. Элестетип көргүлө. Азыр агитация башталса, саясий партиялар элдин алдына чыгып, агитациясын баштап, элди үгүттөп, кайра эле биз силерге тигини жасап беребиз, муну жасап беребиз, бизге добуш бергиле деп чыкса, анда эл азыр нааразы болуп аткан эл ошол саясий партияларды, ошол кандидаттарды кубалайт. Силер адамдар биякта өмүрүн жоготуп каза болуп атса, силер кайра эле баягы саясат оюндарды баштап атасыңар деп эл ого бетер нааразы болуп чыгат. Анан кууганда да тетиги ак үйгө чейин кууш мүмкүн. Ошентип атып, 3-чү революция болуп кетиш ыктымал. Бизге андай кереги жок. Азыркы мезгилде ар кандай сырткы күчтөр да бар. Алар аңдып турушат. Кыргызстанда качан ушундай өзүнүн арасында жанжал чыгып кетиш. Бизге өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды ошо мезгилде коргоп эметип алсак деген ойлор менен жүрүшөт. Ошондой да күчтөрдү биз эске алышыбыз керек. Рахмат. Ошон үчүн биз ойлойбуз, шайлоону токтотуш керек. Жазга кое туруп, жазда өткөрүш керек. Ага чейин биз могу шайлоо мыйзамдарын өзгөртүп алсак деле болот да. Как раз убактыбыз бар. Баарын даярдап, организационный моменттерди, мыйзамдарды жакшылап өзгөртүп, анан сопсонун шайлоо өткөзүп алсак болот. Анан дагы бир моментти айтып кетейин. Азыркы өкмөт канча критикага түшпөсө деле, эми булардын жумушун жаңы өкмөт келип жасайм дегенде, аларга да убакыт керек. Түшүнүш керек, эмне болуп атканын, өзүнүн кишилерин алып келебиз дегендерде болот. Анан партиялардын ортосунда ошо өкмөттү түзөбүз деп, партиянын ортосунда да кандай бир саясат оюндар чыгып кетет. Аны биз сопсон билебиз. Анан ушу эпидемия болуп атса, экономикабыз ушундай акыбалда болуп атса, биз азыр саясий оюндарга түшүп калсак, анда туура эмес болуп калат деп ойлойм. Рахмат, мен эскертип кетейин. Биздин теле көрүүчүлөр жазып атат, ким азыр сүйлөп атат деп. Азыркы сүйлөгөн Азамат Темиркулов, саясий илимдердин доктору, Атамекен жаңы дем кыймылынын мүчөлөрү болот. Азыркы мен бере турган суроом Эсен Момункуловго, коомдук ишмер. Эсен, айтып кетсеңиз, шайлоону жылдыруу менен коронавирустан айрылбайбыз да. Коронавирус азыр дагы бир 2-3 жума ошо менен токтоп калбайт да, 2-3 айда менен токтоп калбайт, 3-4 жыл болушу мүмкүн деп божомолдоп атышпайбы? Балким шайлоону эмки жылга жылдырып койсо маселе чечилеби? Рахмат, абдан жакшы бир маселеге буруп атасыз көңүлдү. Албетте, азыр дүйнөлүк эксперттерди укканда алар айтып атат, бул биздин жаңы бир реалдуулук бул. Мындан кийин бул коронавирус, мына туберкулез, же болбосо СПИД, грипп жана башка ооруларга окшоп эле биздин кала турган бир ушундай бир жагдай болуп турат да. Ошого эч ким айта албайт азыр бул жок болот деп. Мен баарыбыз үмүт кылалы, бирок азыр дарысы да жок. Ошого азыр эч кандай андай бир негиз жок. Мен айта турган нерсем бул шайлоо убагында өтүш керек. Анткени мына сентябрь, ушул октябрь айларында ушул кийинки жылдын ушул кышына даярдык көрүлө баштайт. Ошондой эле кийинки ушул бюджетке даярдык боло баштайт. Ошондо биз азыр мына тажап турган азыр могул чимкирик депутаттарыбыз, ушул чабал өкмөтүбүз, булар азыр колунан эчтеке келбегенин азыр көрсөтсө, анан биз дагы эле чыдап отуруп, дагы эле бир үмүт кылып буларга отурганыбыз эч кандай бир жакшылыкка алып келбейт жана бир майнап да бербейт. Азыр мына өзүнө ишенбеген партиялар албетте бийлик, өкмөт ушу дагы көбүрөөк кыйналып, ушу дагы көбүрөөк элге жаман көрүнсө экен деген бир үмүттө отурушат да. Ошого азыр өзүнө ишенбеген партиялар өтпөсө экен деген бир ниетте отурушат. Андан көрө
ошо элдин азыр каалаган нерсеси бул канчалык ушундай кризистик учурларда өзү башка өлкөлөрдө тез шайлоолор да өтөт. Азыр мисалы үчүн шайлоого чейин дагы бир 80 күн бар. Бул элге эч кандай бир бул шайлоонун болуп атабы, агитациясы болбой атпайбы, эч кандай бир таасири болбойт. Алар бир күнгө келип кетет. Ага Рахмат. чейин партиялар өздөрү агитация иштерин жүргүзүп атканда алар этият болуп, алар өздөрүнө коргонуп, мындан кийин ушундай реалдуулук менен жашашыбыз керек. Рахмат. Азыр да бир кошумчалап Сиз кое турган жыйынтыктасаңыз нерсе бар. оюңузду. Ооба, мен азыр жыйынтыктайм. Мына бул азыркы шайлоого мына сарптала турган акча 2 айдан кийин болобу, бир жылдан кийин болобу, анысы деле бул акча кетет. Бул эч кандай бир таасир этпейт да. Бул экономия жагына же болбосо биздин азыркы өкмөт менен биздин жогорку кеңеш азыркы депутаттар бул кырдаалда чогулса дагы, чогулбаса дагы мындай оңдоп кете ала турган бир жагдай эмес. Рахмат. Азамат мырза, силер жака ташыргып кетти. Жооп бересизби? Албетте жооп берем. Албетте жооп берем. Эсен мырза кимдин атынан сүйлөп атат азыр? Өзүнүн жеке атынан сүйлөп, элдин атынан айткандай кылып атат да. Бирок азыр элди сурасак, шайлоо керекпи азыр? Азыркы мезгилде десе, мына интернеттен, соц тармактарын айтып атышат. Өзүлөр кол немелерге кол чогултуп атышат. Обращение президентке токтоткула деген маселени эл коюп атат. Ошон үчүн биз мисалы Атамекен жаңы дем, биз өзүбүзгө ишенебиз. Биз толук бойдон азыр күчүбүз бар. Башында эле айтып кеткен. Бирок биз элдин көңүлүн ойлоп, өлкөнүн коопсуздугун ойлоп, ошон үчүн биз жылдыралы деп аткан себебибиз. Башка эч кандай ойлор жок. Урматтуу дебаттын катышуучулары, ушу биздин убакыт менен эсептешсеңиздер, анткени бар 5 кишиге да сөз берели. Андан кийин дагы жооптор да болушу мүмкүн, суроолор көп болуп атат. Ошондуктан сураныч мындай кыска нуска өзүңөрдүн оюңарды айтып кетсеңиз. Азыр ушу дагы бир суроо, Замирбек мырза. Руслан мырза, айтсаңыз, шайлоо эмне үчүн өз убагында өткөнү зарыл? Саламатсыңарбы, кутмандуу кечиңиздер менен. Мен ушул эми баягы баардык эле мекендештердей ушул акыркы учурларда ошо жакындарынын санаалаштары менен чогуу ушул бейтапканаларга каттап, жанагыдай кайрымдуулук алып, жардам берип эми акыбалды түздөн түз күбө болуп жакындан көрдүм да. Анан мага биринчи эле келген ой, абалдын тез арада баягы өзгөрүүсү керек да. Анткени боло турган шайлоо, мен башында деле бул шайлоо канчалык туура эмес деген деле ой бар болчу. Бирок мен ошо көрүп, акыбалды көргөндөн кийин, жанагы жарандык активисттерди, мекендештерди, соц тармакты көргөндөн кийин мен бир нерсеге көзүм жетти. Биздин өлкөдө тез арада мүмкүн болушунча баягы бул акыбал өзгөрүш керек. Себеби бул шайлоо деген мен үчүн, менин мекендештерим үчүн мен ойлойм, бул бир тандоо, бул бир үмүт, бул бир жаңы бир мүмкүнчүлүк да. Себеби мына карасаңыз, могу жогорку кеңеш мына пандемиядан башталгандан бери азыркыга чейин эмне баалуулук кошту? Мына азыр дагы тарап кетти, студенттер алдыга чыгып күрөшүп атат, жогорку кеңеш өзү тарап кетти. Бул логика менен, бул баалуулук менен аракет кылган жогорку кеңеш мындан кийин эмнени өзгөртөт? Эчтекени өзгөртпөйт. Биз мындайча жөнөкөй тил менен айтканда арам өлөбүз да баарыбызчы. Ошондуктан 4-октябрда келип баягы пандемия, мына эгер пандемия күзүндө басаңдап азайып калат десе бир жөн эле. Биз баягы анда кийиндеги жылдырат дедилек. Бирок бул белгисиз болуп атпайбы? Абалыбыз дагы мындай тереңдеп курчуп атат. Мына мен күндө канчалаган өлүм болуп атат. Акыбал аябай начарлап атат да. Азыр биз дагы саламаттыкты сактоо менен алектенип атпайбызбы? Жаңы алектикке түшүп. Биз азыр унута элекпиз. Азыр мындан кийин экономика бар. Мына орто жана чакан ишканалардын абалы бар. Салык бар, иш орундары бар. Биздин экономикабыз кайсыл абалга келет? Ошол эле 2-3 айдан кийин биз айтып чыгышыбыз мүмкүн. Экономиканы эмнеге ойлонгон жоксуңар убагында? Эмнеге эчтеке кылынган жок? Эмнеге бир кадамдар ташталган жок депчи? Бул абдан коркунучтуу бир мындай менин оюмда биз бир баарыбыз кыргыз улуту бир чоң арабага түшүп алып, ылдый мүмкүн болсо тездик менен кетип атабыз да. Токтоткон, бизди бурган деген эч ким жок болуп атат.
азыр бизге анткени жогорку кеңеш өзүнүн ордуну функциясын баарын жоготуп койду. Парламенттик президенттик республикада өкмөттү көзөмөлдөгөн, мыйзам чыгарган, чараларды кабыл алган орган мындай шал бир абалга келип калды да, азыр бизге легитимдүү, тез арада чечкиндүү, команда чогултуп жаңы бир видение менен жаңы нерселерди, чечкиндүү кадамдарды таштай турган временщик эмес, жаңы бир күчтөр, жаңы бир көз караш, жаңы бир ой керек. Себеби булардын кебетеси менен, биз булардын кебетеси менен Кудай сактасын мамлекеттүүлүгүбүздү жоготуунун алдында турабыз да. Анткени өкмөт дагы, жогорку кеңеш дагы бир мындай бир иштебеген, бир элдин көйгөйүн чечкен эмес, элден такыр дүйнө капар болгон, бей капар болгон бир институттарга айланып алды. Биз ошону өзүбүз баягы эмебизди сурашыбыз керек болуп атат да, эртең биздин күнүбүз эмне болот дегенчи. Ошондуктан ошол 4-октябрда бир күн баарыбыз ошол карабай баягы бул мен буга окшотуп берем да, жанагы врачка барыш керек. Оорусак дагы, эмне болсок дагы врачка барыш керек. Биз дарыланышыбыз керек. Эгер мындай салыштырмалуу айта турган болсокчу, болбосо муну оору менен жашай берсек, андан ары эчтеке мына туруп турсун десек, бул жогорку кеңештин эмеси убакыты бүтүп калды. Алар Демек сиздин оюңузча шайлоону өткөрүш керек. Сөзсүз түрдө бул жаңылануу бир улутка бир жаңылануу бир перезагрузка керек. Рахмат. Жооп берсем болобу? Азыр Замирбек мырзага берейин. Андан кийин сизге. Замирбек мырза. Сиз Руслан аке өчүрүп койсоңуз. Замирбек мырза, сиз БШКга кайрылып, эгер күздө шайлоо өтө турган болсо, баарына каршы үгүт иштерин жүргүзөбүз деп кайрылдыңыз. Кандай чараларга бармак болдуңар? Биз азыр ошол эле ойдобуз. Эгер шайлоо белгиленип өтө турган болсо, биз анда шайлоо белгиленди, өтө турган болду, билесиңер да, 4-октябрда өтөт. Үгүт иштери жүргүзүлүп баштаган күндөн баштап биз баарына каршы үгүт насаат иштерин жүргүзөбүз. Себеби эмнеде? Кадимкидей эле эл кыдырып, баарына каршы добуш бергиле деп эле үгүттөйбүз. Себеби эмнеде? Себеби мына азыр мен астында сүйлөп кетти азаматтар. Мына Эсен мырза, мен алардын айтканына кошулбайм. Себеп дегенде, эгерде сиздер ойлогондой таза адамдар келсе, эл ишенимдеги ошол бир жакшы бир элди ойлогон адамдар келсе, биз колдойт элек. Бирок мына азыркы эле 120 депутат баардыгы шайлоого аттанышып атат. Баардыгы. Кайра ушул 120 депутаттын баардыгы түгөл келбейт деп ким кепилдик берет? Мындай кичине мындай бир нерсени байкашыбыз керек да, өткөн тарыхты байкашыбыз керек да. Мурун мына Атамбаевдин уулу айткан 120 депутатты биз өзүбүз, Атамбаев өзү тандаган жөнүндө пикирин айткан. Азыр деле биздин президентибиз кимге батасын берсе, ошолор депутат болуп келет. Бул биздин Кыргызстандагы чындык. Азыр кимдин колунда акча болсо, кимдин бизнеси болсо, ошолор гана өтүп келет. Мындан дагы азыр мына Эсен айткандай чимкирек парламент дебеди? Ошол чимкирек парламенттен дагы жаман бир чакырык депутаттар келип калышы мүмкүн. Анысы кантебиз? Мына ошон үчүн биз азыр ойлонушубуз керек. Азыркы абалда, мисалы, мына Борборлук шайлоо комиссиясында 1,2 миллиард сом мына шайлоого жумшалат экен да. Мына өкмөттүн эмесинен алып чыктым мен. Ушул акчаны бүгүнкү күндө мына элибиз деген күнүгө 80-90 адамдан ажырап калып атабыз. Ошол дары дармектин жоктугунан, ошол жана ИВЛ аппарат, жана башка аппараттардын жоктугунан, эми ошол шайлоого деген акчаны деген өзүбүздүн элибизге жумшасак болбойбу? Ошол мандаттан, кандайдыр бир мандаттан ушул жогору турабы, мен түшүнбөй жатам да ушул нерсегечи. Анан көрө давайте шайлоонун мөөнөтүн узарталы дагы, ошол акчанын бүт бардыгына дары дармек алалы, жанагындай аппараттарды алалы, жанагындай поликлиникага бемелерди салалы дагы, элге бир кызмат кылсын деген эле ой болуп атат да. Ал эми туура жанагы азыркы парламентти элдин көрөйүн деген көзү жок. Аныңар туура. Ага мен кошулам. Себеп дегенде мына акыркы бир айдын ичинде ошо 200 миң сомдон ар бирөөсү алып, мына эс алып жүрөт. Ошо акчасын берсе болмок да эл үчүн дары дармекке. Эми ошол азыркы учурда парламенттин дагы сентябрда кайра келип иштешине моралдык укугу жок. Булар деген сөзсүз өзүн өзү таркатыш керек. Эгер өзүн өзү таркатпаса, эл көчөгө чыгып булар таркатканга аракет кылышат.
ушул жагын дагы эстеп коюшуңар керек да. Биз чоң рахмат Замир мырза. Сиз жооп берген жоксуз. Эмне чараларга барасыңар? Кандай чараларга барасыңар? Кайсы иштер сиз элди кыдырасыңар? Анан биз БШКга билдирдик. БШКдан расмий уруксатын алдык. Кудай буйруса ошол маалымат булактары аркылуу же болбосо ошо өзүбүз кыдыруу аркылуу элге түшүндүрүү иштери менен ошол бүт бардык партияга каршы добуш бергиле деген үгүт насаат иштерин жүргүзөбүз. Баарына каршы. Рахмат. Ким эле Азамат сиз, анан Эсен сиз, анан Атыр бири-бириңерден мындай аябай чоң өтүнүчтө кыска нуска анткени деген суроолор да бар. Ошого да кичине үлгүрөлү. Сөздөрдүн баарына кошулам. Руслан мырза айткан сөздөргө, Замирбек мырза айткан сөздөргө толук бойдон кошулам. Бирок Атамекен жаңыден азыр даярбыз. Биз азыр соц тармактарды, опросторду биринчи орундарда алып жүрөбүз. Бирок сиз, Замирбек мырза, абдан туура айттыңыз. Азыр эч ким кепилдик бере албайт. Кандай жаңы состав боло турган эч ким билбейт. Ошондо азыркы мезгилде, азыркы акыбалда компетенттүү эмес, кайра эле 6-созывга окшогон адамдар келип калса, анда биз кандай акыбалга түшүп калабыз? Анда элибиз такыр эле чөгүп калбайбы? Бул ошон үчүн бул чоң көйгөй. Биз Атамекен жаңыден даярбыз. Эл ушинтип чечсе, азыр шайлоо болуш керек деп чечсе, өкмөт ошентип чечсе, биз барабыз, шайлоого катышабыз, утабыз, жеңебиз, жогорку кеңешке киребиз. Ошол азыркы акыбалды өзгөрткөнгө аракеттенебиз. Бирок ошол жогорку кеңеште жаңы коалиция түзүп, жаңы өкмөт түзгөнгө кайра эле саясий оюндар башталат. Кайра эле күрөш керек болуп калат. Биз ошол жаңы жогорку кеңеште кайра эле өкмөттүн, бийликтин партиялары менен ошол жерден күрөшүп, убакыттын баары, энергиянын баары, алыстын баары ошол жака кетип калыш ыктымал. Ошондой коркунучтар бар. Бияктан болсо эпидемия болуп, экономикабыз эмне болуп, коопсуздук маселелери эмне болот? Аларды ким карайт ошондой болуп калса? Ошон үчүн биз качкан жокпуз. Биз даярбыз. Түшүндүк. Эсен мырза, сиз айтып кетсеңиз, сиздин оюңуз бар экен. Мен азыркы отуруп, мен бир эле нерсени байкап атам да, бул бүт жанагындай популисттик, анан кийин ушу саясий бир чайкоочулукта ушул айтылып аткан сөздөрчү. Бул жерде азыр элди ойлогон эч ким жок азырчы. Мисалы үчүн бул шайлоо ансыз эле өтүш керек. Болду, мунун бир башка жолу жок. Эртеңби, бүрсү күнү, бир 100 күндөн кийинби? Бул биринчиден. Экинчиден, бул элдин, дүйнө жүзүндөгү элдин бир гана легитимдүү бул бийликти мына бул жергиликтүү шайлоолор болобу, же болбосо ушул жогорку кеңештики, президенттики бир гана инструменти бар, бул шайлоо. Бул шайлоо өтүш керек. Мындан башка жолу жалаң деструктивдүү гана жолдор бар. Башкачы. Биз эгер легитимдүү ушул азыркы ошо экономикада болобу, коопсуздук болобу, башка маселелер да бар да. Бул жерде бир эле коронавирус менен жашоо токтоп калган жок да. Биздин башка толкура проблемабыз бар, ошонун баарын чечиш керек. Аны чечиш үчүн жаңы өкмөт келиш керек. Азыр айтпады убагында, бороңузду коюп атканда. Булар убактылуу эле келди депчи. Убактылуу нерсени биз эмне кантип туруп дагы бир жылга узартып алалы? Анда ошол эртең бюджетибизди, башкабызды, анда биз ушулар тандаган бюджетке дагы эле ушулар ковидке күрөшүүгө акча кетирбейт булар. Булар дагы эле ошондой кайра эле ошол бюджеттин бир тешиктерин жамаганга ошого жумшайт. Мындай кишилердин мындай аң сезим менен бизге, элге эмне кереги бар? Эгер ошончолук эле мына шайлоону мындай башкача өткөрөлү, анан кийин шайлоо жөнүндө ойлонуп атабыз деген кишилер болсо, анда алар мына Саакашвилиге окшоп айтсын анда. Анда давайте мына жаңы бир жол менен кетели. Мына блокчейн менен азыр үйдөн чыкпай туруп эле ар бир өзүнүн смартфонубуз бар, үйдөн керек болсо шайлап койсо болот. Ушундай бир сунуштарды берели, анда чынында конструктивдүү. Анан кийин биз чыгып алып туруп үгүттөйбүз, анан кийин биз каршы бергиле деп. Хорошо. Бир андан башка сунушуңар эмне? Андачы эч кандай сунуш жок. Жөн эле каршы, жөн эле биз ушундай чыгып алып туруп эме кылабыз деген. Атырга сөз берели, сиз айтыңыз, андан кийин анан суроолорго өтөлү. Айтыңыз, Атыр. Рахмат. Мындайда карасаңар, Кореяда башында пандемия деп жарыялаганда
февралда 900 адам табылып атканда ооругандарданчы. Андан кийин алар ошол ооруган коронавирус менен ооруган адамдардын санын күнүнө 30га чейин түшүрүшкөн. Ушундай ыкчам керектүү элге пайдалуу чараларды көрүшкөн да. Ошол эле Польшада азыр көрдүңөр, алар бизге окшоп биринчи ирет президенттик шайлоосун жылдырышкан. Андан кийин жаңы мына өткөн жуманын аягында эле экинчи президенттик турдун экинчи туру өттү да, мисалычы. Президенттик шайлоонун. Алар дагы Польшадагы мисалы эгерде Түштүк Корея эч кандай карантин киргизбестен эле өткөзөбүз деп өткөзө беришти. Бирок ошол шайлоо мөөнөттөрү баратканда, жылатканда коронавирус менен ооруган адамдардын санын азайтышты. Ошол Түштүк Кореяда мисалы азыркы президентинин рейтинги абдан төмөн болгон. Экономикалык кризиске бараткан мамлекет эл добуш бермек эмеспиз деген социалдык катан изилдөөлөр көрсөтүп турат. Бирок коронавирус грипп пандемияны күрөшүүнүн аркасы менен абдан мындай эффективдүү жыйынтык алып келген чараларды көргөндөн тескерисинче президенттин партиясы азыр көпчүлүк орунду парламенттен алып кетти да. Анткени ошондой чара көрүлгөн. Польша алар болсо бизге окшоп карантин киргизишти, ошол эле Сербия карантин киргизишти. Андан кийин ошол адамдардын ооруган адамдардын санын азайтканга аракет кылышты. Польшада дагы азыр иштеп жаткан президенти 2% менен болсо дагы бирок оппозициялыкчыл кандидатты утуп кетти да. Анткени алар дагы ушул коронавирус менен күрөшкө бүт өзүнүн күчүн, бүт мамлекеттик казнаны ошого жумшашкандагы азыр элди сактап калышты. Сербияда мисалы алар саясий ом болуп кетти. Ушундай биздикинде талкуу болгон. Эски бийликти кетирели, анан кийин тигил булар деген жаман сөздөр менен шубаганда эле ошентип шубашкан. Анан кетиребиз деп тиги мамлекет карантиндик жана талаптарды азайтып, кыскартып, жумшартып элди шайлоого айдагандагы оппозиция болсо мына азыр сурап атпайсыңарбы тиги башка партияларданчы, эгерде кыйын болсоңор, жакпаса шайлоону жылдыр десеңер, эмнеге катталдыңар депчи. Бул саясий күрөш, катталбаганга алардын укугу жок. Эгерде саясий күрөшкө барам десечи, мына ошол Сербиянын дагы мисалын алсак болот да. Аларда оппозиция айткан, пандемия маалында биз саясий күрөштүн болушуна каршыбыз деп шайлоого катышпай болгон. Президенттин партиясы, бийликтин партиялары көпчүлүк добуш менен утуп келишти дагы. Шайлоо күнү бүткөндөн кийин эле шак кайра карантинде киргизип туруп, анткени аларда пандемия, коронавирус менен ооруган адамдардын саны резко чоңоюп кеткен да. Азыр аларда күндө митинг болуп, ызычуу элит митингге чыгып, коронавируска карабай ызычуу болуп чыгат. Ошол себептен менин пикиримче азыр мындай болуп атат да, өкмөт расмий өзгөчө абалды жарыялаган жок, согуш абалын жарыялаган жок. Менин пикиримче азыр биздин ар бир жараныбыздын ден соолугу, өмүрү чоң чакырык болуп турган маалда өкмөт эч кандай расмий өзгөчө абал киргизбей эле, бирок мобилизацияны өткөзүп атпайбы? Коомчулукту мобилизацияга чакырды. Мына биздин жаш балдар, волонтерлор өтүп кете башташты. Анткени студенттерди дагы, медиктердин местен дагы баарын мобилизация кылды. Бул эмне согуш абалдагы иш аракет да, же тынч абалдагы мобилизация болуп атабы. Андан сырткары мынакей бизде ошол ден соолукту сактоо боюнча мыйзамыбыз бар. Ага өзгөртүүлөрдү карантин маалында киргизишти дагы. Өкмөтпү, же болбосо жергиликтүү хакимдерби, же айыл өкмөттөрү өзлөрү адамдардын укуктарын чектөөлөрүн киргизип, карантиндик шарттарды киргизет деп турат. Рахмат, кыска. Анан кийин айтат мындай атат да, азыркы маалда менин пикиримче жогорку кеңеш жыйынга келиш керек. Азыр могу эсен айтып атпайбы, убактылуу өкмөт. Бизде мыйзамда сүйлөшүбүз керек да. Анткени эгерде силер баарыңар талапкер болуп, жогорку кеңешке депутат болуп барам десе, популисттик сөздөн алыс болуп, мыйзам дегенде сүйлөгөнүбүз жакшыраак болмок да, менин пикиримчечи. Азыр биз ар бир жарандын өмүрү менен ойноп атабыз. Андан кийин азыр жогорку кеңеш чогулуп, азыркы өкмөттү кетириш керек, жаңы өкмөттүн курамын түзүш керек. Жогорку кеңеште толук кандуу укугу бар. Анткени конституция боюнча азыркы иштеп жаткан жогорку кеңештин макамы, мөөнөтү жаңы курам шайланып келип, биринчи жыйын өткөзгөндө бүтөт. Ошол себептен иштеп өкмөт жоопкерчиликке чакырып. Кошуп коеюн. Рахмат. Кыска нуска, урматтуу окуучулар, биз түз эфирде иштеп атабыз. Кыска нуска өзүңөрдүн оюңарды жеткиргилечи, аябай чоң өтүлүч. Руслан мырза, сиз айтыңыз. Бул жерде айым айтып кетпеби, бир топ нерсени Сербия, Польшадан мисал келтирди да, бирок ал жерде кандайдыр бир бар, көрдүңүз, өзүңүз айтып атасыз, оппозиция деп атасыз, кандайдыр бир саясий экономикалык институттар бар да иштеген. Бизде эчтеке жок болуп атпайбы? Биз ушул азыр учурда бул жогорку кеңеш пандемия болгондо эмне менен алектенди? Элдин талабына, элдин кызыкчылыгына каршы келген мыйзамдарды чыгарбадыбы? Бизде бир жерде мына мисалы демилгени колуна алып, биринчи көтөрүлүп, жардам берип, көйгөйүн өзүн чечкен жарандык сектор бар. Анан бул жерде болсо такыр бейкапар
ошол тескерисинче жарандык секторго жолтоо болгон мамлекеттик органдар болуп атпайбы? Биз ошону айтып атабыз. Биздеги жанагыны бурулуш жасообуз деп максат коюш керек да. 4-октябрда биз улут катары бурулуш жасайбыз. Биз ошол иштебеген, биздин көйгөйүбүздү чечпеген, кызыкчылыгыбызга, талабыбызга жооп бербеген мамлекеттик орган негизги парламент алмаштырабыз. Ал парламент алмашкандан кийин анан жаңы күчтөр келип, жаңы өкмөттү курап, биз жаңы түз жолго чыгабыз деп, түздүккө чыгабыз деп атабыз. Болбосо биздин абалыбыз бир аз өзгөчө. Башка өлкөлөрдө кандайдыр бир маданият бар, кандайдыр бир оппозиция бар, партия бар. Бизде эмне болуп атат? Бизде биз жарандык сектор кыймылдамайынча, кыймылдагандан кийин анан келбедиби? Тиги мамлекеттик орган эстебеди, окуй, бул абалыбыз ушундай экен депчи. Бизде жогорку кеңештин пайдасынан зыяны көп болуп атат. Ооба жана сиз айткан нерселерде утулушка балким жоготуулар болот. Бирок узун мөөнөттө биздин улут, мен ойлойм, азыркы кимдин ким экенин көрүп калды. Кимдин, Темир мырза айткандай, кимдин ким экенин көрүп калды. Азыр улут андай маңыроо эмес. Барып эле 120 баягы мурунку чимкириктин келип калганына жол бербейт. Мен ойлойм, анткени мурун бийликке тартып, мындай көрбөйдү. Азыр чыныгы абалыбызды биз көрдүк. Көрсө биз жылаңач, эчтекебиз жок, мамлекеттүүлүгүбүз жок, бир кокту колотто тоодо жүргөн бир мындай эл экенбиз. Тилекке каршы мамлекетибиздин көз карашынан айтып атам да. Бирок ошол эле убакта бизде демилгелүү, өзгөртөм, жасайм, биз бактыбызга мен чыгам деген бир жарандар бар экен да. Ошону колдонолу деп атам, ошол мүмкүнчүлүктү. Рахмат, Азамат айтам дейт. Азамат айтыңыз. Руслан мырза, абдан баарын туура айтып атасыз. Мен сиз менен толук бойдон макулмун. Мен деле ошондой үмүттөмүн. Жаңы жогорку кеңеш келсе, компетенттүү адамдар келсе, бирок реалдуу ситуация башкача болуп атпайбы? Ошондой биз ойлогон адамдар кантип, кайсы жол менен келет? Бул чоң суроо. Кепилдик барбы ошолор азыр жаңы составка келгендей? Бул кепилдикти эч ким бере албайт. Биринчиден. Экинчиден, азыр биз ойлогондой, мейли, ошондой шайлоо болсун. Шайлоо болуп туруп, жаңы партиялар келет. Бирок азыркы бийлик оңой менен бийликти бербейт. Колунан кармап турган бийликти оңой менен кетирбегенге аракеттенет. Себеби булар деле түшүнүп атат. Азыр элдин маанайы кандай болуп атканын. Эл генеральный прокуратурага кат жазып атат. Буларды кылмыш иш козгогула деп талап кылып атат. Ошон үчүн булар күчтүн баарын ошо бийликти кармап калганга аракеттенет. Ошон үчүн сиз айтып аткан бийлик, жаңы бийлик кайра ушундай эле бийлик болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн биз сунуштап атабыз. Кичине кое туралы. Жазга чейин эчтеке өзгөрбөйт. Ушул бийлик отуруп турсун, ушул өкмөт иштеп турсун. Бирок биз азыр даярданалы. Шайлоо мыйзамды өзгөртөлү. Жаңы адамдар, сиз каалап аткан адамдарды, мен каалап аткан адамдарды келе турган кылып мыйзамдарды кабыл алалы. Ошондо жаңыдан шайлоо өткөрөлү деген сунуштабыз. Рахмат. Эсен, сиз айтыңыз. Мына 5 жыл убакыт болду да ушу партиялардын, ушу жогорку кеңештин ушу мыйзамдарды каалаган шайлоо боюнча башка мыйзамдарды өзгөрткөнгөчү эми келе калып эле азыр өзгөртүп анан эмне ал өкмөт кийин ушу жаңы келген парламент ушул өкмөттү жактырабы, ушулар тандаганчы. Бул эми нонсенс да. Жөн эле убактыбызды кетирип атабыз бул нерселер боюнча сүйлөпчү. Анан экинчиден азыр ар бир үй бүлөдө ооругандары бар. Ар бир үй бүлөдө азыр мына жакындары, тааныштары, мына биз сыйлаган асыл кишилер өтүп кетип атат. Ушундай учурда биз канчалык тез ушул нерсени өткөрүп бир жаңы ушу эл ишенген бир кишилерди алып келгенибиз оң да, туурабы? Анан эми азыр шайлоодо мындай гарантия барбы, жокпу? Албетте эч качан гарантия болбойт. Бул элге калган нерсе, бул азырчы. Ушул 1000 сомго, 2000 сомго алданбаса, өмүр бою ушинтип туруп, дагы кийинки 5 жылга ушинтип туруп, бул чимкириктерден өткөн дагы чимкириктер келип калышы мүмкүн да отура берсек болобу? Анан кийинчи бул элдин колунда болгон азыр өзү эл тагдырын өзү чече турган убакыт азырчы. Муну бир 5 айдан кийин өткөрөбүз, 1 жылдан кийин өткөрөбүзбү? Айырмасы жок. Муну баары бир кылышыбыз керек. Азыр мына колубуз жана бирөөнүн колу бир жана гною болуп эметип атса,
ошону эгер канчалык көп күтсөк, ал колубуздан айрылып калышыбыз мүмкүн. Азырчы эгер бир жерде бир гангрена башталса, аны кесиш керек. Бул азыр ошондой 6-чы мына Созовдун депутаттары ошондо болуп турат. Биз канчалык бул эмеден арылсак, бул оору деп коеюнчу, бул азыркы учурдачы ошончолук элге пайдалуу. Рахмат. Замирбек мырза, сиз. Эсен мырза, азыркы шайлоо системасы менен таза адамдар келиши мүмкүн эмес. Мына азыр өзүбүздүн тарыхыбызда, кечеги тарыхыбыздан билдик, азыркы конституция дагы элге иштебейт экенин билдик. Мына бүгүнкү күндө кыргыз мамлекетинин жоопкерчилигин алган адам жок. Кыргыз мамлекетинин президенттин өткөндө айткан сөзүн уктуңар. Мына жоопкерчиликти алып, эки тизгинди бир чылбырды колго алып туруп иштеген адам жок. Бири-бирине шылташып атат. Аткаруу бийлигине шылтайт, аткаруу бийлиги жогорку кеңеш кайра президент. Эми ушундай бардактын бизге кереги барбы? Ушул учурда сиз жана туура айттыңыз. Абалдан чыгуунун жолун тактап чыгыш керек. Мына 2010-жылы революцияда 87 адам каза болгон бир күндө. Бирок ошондо убактылуу өкмөт түзүлгөн, анан кийин конституциялык кеңешме түзүлгөн, билесиз анын бардыгын. Бүгүн күн сайын ошончо адам каза болуп атат. Күн сайын. Бүгүн эмне кылыш керек эле? Бүгүн эгерде биздин президентибиз бардык жоопкерчиликти мойнуна алып, азыркы учурда эл ишенимдеги өкмөт түзүп, бүт элди аманат сактап калыш керек. Мына ошону гана ойлонуш керек да. Маселе ушунда. Жогорку кеңеште кереги жок. Анан комментарийлер келип атат. Биринчи комментарий окуй берсем, анан ушинтип эле азыркылардын бийлигин узартып салалыбы дагы бир жылга деген суроо узатып атышат. Ким жооп берет? Колуңарды көтөрүп. Бул жөнүндө айтпадымбы? Жогорку кеңештин моралдык укугу жок. Сентябрда келип алар иштегенге моралдык укугу жок. Буга чейин кылган кылыктарын баары эл тоюп бүттү. Жогорку кеңеш сентябрда келип өзүн өзү таркатыш керек. Болду. Мөөнөтү да бүттү булардын. Таркатпаса эл буларды эмне парламентсиз жашайбызбы анан? Ошон үчүн айтып атпаймынбы? Убактылуу өкмөт түзүш керек. Кайра убактылуу өкмөт түзүш керек, конституциялык кеңешме болуш керек, шайлоо системасын бүт бардык мыйзамдарды кайра карап чыгыш керек. Анда татаалаштырабыз да биз өзүбүздүн кырдаалыбызды. Ким Азамат, сиз айтып кетсеңиз, андан кийин анан Эсен сиз. Биринчиден мындай жооп берет элем. 1 жыл кереги жок. Мына жазга чейин эле 1 жыл отурсун деген эч ким жок. Жаз бат эле келип калат. Азыр мына күзүндө экономика көйгөйлөрү да чыгат. Кышында жылуулук көйгөйү чыгат. Ошонун баарын азыр аткара турган бийлик бизге керек, сөзсүз өкмөт керек. Анан жаңы өкмөт десек, азыр кайра эле баягы саясий оюндар башталат. Жаңы парламент, ар бир партия өзүнүн министрин тияка коем, мен министрин мен алам деп атып канча убакыт кетет. Анан ошол министрлер келип туруп, жаңы министрлер, анан ошол министерствосуна кайра эле мен муну менен иштейм, өзүм кишилеримди алып келем деп атып, кадровый перестановкалар башталат. Анан дагы бир ай өтөт. Ошентип атып, мезгил өтүп кетиш мүмкүн. Ким иштейт? Ошол көйгөй болуп атат. Эсен сиз. Мына азыр жана эле айтып кеттим, мына инвесторлор азыр такыр келбейт. Анткени алар стабилдүү бир өкмөт же болбосо стабилдүү бир жогорку кеңеш бар болгондо гана келет да. Негизичи экономика жагында ойлобосо эртең мына азыр эл акыркы акчасына дары алып атат азыр. Ушу өлүп калбайын, тууган жакындарым өлбөсүн депчи. Ушундай учурда биз ушинтип туруп шайлоонун оюндары менен ушинтип жүрө беребизби? Мына саясий партиялардын лоббисинин болуп аткан оюну да булчу. Азыр мен айтмакмын да, муну байкап көрсөңөр азыр ким көтөрүп атат бул маселени? Муну көтөргөн 2 эле партия болуп атат. Ошол эле өзүнө ишенбегенчи. Ошол эле мына Атамекен, эми айтпайын десе айттырасыңар да, ошол эле республика, мисалы үчүнчү. Мына башкалары көтөрбөй эле да, мисалы үчүнчү. Азыр өзүнө ишенбей ушу канчалык ушу бийликке, ушу өкмөткө, ушул жогорку кеңешке азыр канчалык бир эме болсо, жаман болсо, ошо бизге жакшы болот эле деген мындай үмүт менен отурасыңар да. Кичине мындай деструктивдүү эмес, мындай конструктивдүү ойлонуп, өзүңөрдү ойлобой, мына шайлоону өтөмбү, өтпөймүн дебечи. Ушундай элди ойлосоңор, мындайчы. Бул Кыргызстандын келечеги да, бул биздин элдин ден соолугу, саламаттыгы. Каяктагы азыр шайлоонун азыр эме шайтан оюндарын сүйлөшүп отурбай бул жерде. Азыр ушул кырдаалдан кантип чыгат элек деп, ушул жагдайда, ушул направлениеде ойлонушубуз керек да. Рахмат, Атыр айтыңыз. Кыска.
Үйдүңүз чыкпай калды. Микрофонду көгүсөңүз. Үн жок. Бар. Айтыңыз. Мындай болуп атат да, азыр кайрадан мен ушул канча күндөн бери сенге да жооп берет элем да, мисалы мен БШКнын мүчөсүмүн, кайсы бир саясий партияга тиешим жок. Мен көтөрүп чыгып атам. Мен жоопкерчиликти өз мойнума алам, ушул мен көтөргөн демилгеме. Эмне себептен негиздеп бердим? Мисалы ар бир биздин жараныбыздын өлүмү болгондон көрө бир жарандын жанын сактап калсак, өмүрүн сактап калсак, ошол азыркы 120 депутаттан ашыкча болгон жетишкендик деп ойлойм да, менчи жаңы депутаттар алып келгенден көрөчү. Ошол себептен мен силерден бир дагы мен канча мынакей башка мамлекеттердин тажрыйбасын да айтып бердим. Бюджеттеги тартыштыкты айттым. Азыркы мүмкүнчүлүктү пайдаланып, мыйзам чегинде кырдаалдан кантип чыксак, муну да түшүндүрдүм. Силерден тилекке каршы, эми соц тармактардан да окуп атам, бир гана чимкирик деп жармашасыңар, кечирип койгула. Аларды шайлаган ким? Ошол бекиткен өкмөттү иштеген ким? Инвестицияны чакыртып келем, тартып келем деп иштеген ким? Мен билем. Ошон үчүн келгиле, ар бирибиз өзүбүздүн сөзгө жооп берели биринчиден. Экинчиден, мынакей азыр ар бирөөнө кайрылып кетилем да, ушул шайлоо болсун деген адамдаргачы. Чимкирик деп өзүнүн депутаттары айткан адамдарга, аларды шайлаган өзүңөр азыр дагы ошондой адамдарды шайлаганга аракет кылып атасыңар. Ошол ар бир адам шайлоо өтсүн деген адам. Азыркы учурда чыгып, кызыл линияга барып, биздин врачтардын жанына туруп, элдин жанын сактаганда иштешиңер керек. Эмне отурасыңар? Жылуу үйдө отуруп алып, жашынып алып, кээрлери көлдө отуруп алып, үйүндө бекинип алып, көлгө улам чыгып түшүп өзүнүн жеке үйүнөн. Анан кийин интернеттен акылдуу болуп, шайлоо убагында өтүш керек деп, калкыбыз күндө кырылып атканы менен иши жок. Мынакей карасаңар, мамлекеттик бюджетти, ошол шайлоо кете турган бюджетти гана санасам, мисалы, ошол 800 миллион да расмий калып аткан колдо. 30 миңге жакын кислородный концентратор алсак болот. Мына биз кечээ эле сүйлөштүк. Көлгө жөнөкөй эле жылдары ысык көлдө, мисалы, сезон маалында ДТП болуп, жосо тиги сууга чөккөн адамдарды куткарганга скорый машина жок болчу. Азыр болсо андай 3-4 адам күнүнө эмес, 30, 40, 50 адам болот атат күнүнө. Акта реанимация жок көлдө. Рахмат. Сиздин оюңуз түшүнүктүү. Руслан мырза, сиз анан Азамат. Мен эми атырайым, мындай сүйлөп атканда кимдин эмне кылып атканын сиз билбейсиз да. Өзүңүз мындай эме кылбасаңыз, жалпы нерсени ар бирибизге жүктөй бербесеңиз, жылуу жумшак жерде отурган жокпуз. Бул биринчиден. Экинчиден, менин түшүнбөгөнүм, октябрдан жазга чейин эмне өзгөрөт? Эмне жазында чимкириктер жанагы айткан депутаттар жакшы болуп, жок болуп кетеби же шайлоого барбай калабы? Же болбосо биздеги саясий абал өзгөрүп кетеби? Же болбосо биз жазында шайлоого турган болсок жанагы 800 миллионду коротпой калабыз? Баары бир коротобуз. Баары бир жанагылар шайлоого келет. Азыр мен айтып аткан жанагы сиз жылуу жумшак дегенде, могул жердеги биз отурсак абал дагы болуп отур. Булар дагы жанагы булардын бийлигин биз узата турган болсок, мындан начар нерселерди жасашат. Мындан эл мындай жана мен айтпадымбы? Мен бейтаптанларды көрүп, биз арам өлүп калабыз. Биз буларга ишенсек, жок дегенде бул жерде үмүт бар. Биз эл дегенде жок дегенде шайлап келип жаңылануу бир мүмкүнчүлүгү берилет бизгечи. Эмне мартта, апрелде ошол эле депутаттар келет, ошол эле саясий абал, ошол эле президент, ошол эле өкмөт болот. Биз эмне ошол ортодон акылдуу болуп кетеби? Жок. Биз жок дегенде бул жерде өзүбүздүн элдин мындай саясий өзүнүн мүдөөсүнү чагылдырганга бир мүмкүнчүлүк болот. Токто, болду, сен кет, мен жаңы Куранды каалап атам дегенге бир мүмкүнчүлүк болот. Эмне ал сиз айткан жанагы майга чейин ар кандай оюндар болуп кетип, криминалитет келип калышы мүмкүн, узурпация болуп калышы мүмкүн, биротоло сөз эркиндиги фейкти кабыл алып туруп, каалагандай саясий абал жүктөп коюшу мүмкүн. Аны эч ким кепилдик бере албайт. Баары ошондой болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн биз айтып атабыз, булар азыр учурда эл көйгөйдү көрүп турганда шайлоо эмес, тандоо, жаңылануу, жанагы перезагрузка мүмкүнчүлүгүн алалы деп атабыз. Болбосо булар менен эгер булар көйгөй чечип кетип атса, кете берет эле, жана сиз Польшада башка жерде. Көрүп атасызбы? Андай бизде андай саясий мүдөө жок. Мына бүгүнкү аппараттын айтылганы, биз сын пикирлердин баарын хайп деп койду. Мына ошондой менталитет менен Азамат, сиз айтсаңыз. Рахмат, Руслан мырза. Түшүнүктүү, абдан түшүнүктүү. Руслан мырза, түшүнөм, колдойм. Атамекен
жаңыдем даяр, биздин өзүбүздүн программабыз бар. Эмне кылыш керек, биз баарын билебиз, биз даярбыз. Өлкөнү ушул кырдаалдан чыгарып кеткенге биз даярбыз. Муну биз укканбыз. Бирок биз азыр кайра эле баягы саясий оюндарга чөгүлүп кетиш ыктымал. Ошол коркунуч болуп атат. Ошол эле бир мени коркутуп аткан нерсе ушул эле болуп атат. Азыр элдин кыжырына ого бетер тийсек, адамдар каза болуп атса, биз кайра эле баягы саясий оюндарды баштасак, анда 3-чү революция болуп кетип, өлкөбүз эмне болуп кетиши мүмкүн. Ошол коркунучтан биз силерге ошону түшүндүрүп берейин деп атам. Башка эч кандай ойлор жок. Шайлоо 4-октябрда болуш керек десеңер, биз даярбыз. Барабыз, катышабыз, бийликке келебиз, кыла турган жумушту кылабыз. Рахмат. Азамет Курстанбеков жазып атат, онлайн болсо да шайлоо өткөрүш керек. Бул депутаттардын кереги жок деп. Дагы айтып атышат, шайлоону Нуризат Каримова шайлоону жылдырып салышса, азыркы депутаттар ордуларына кала бериши мыйзам боюнча туура келеби деп сурап атышат да. Эсен мырза, сиз ушуга жооп бересизби же өзүңүздүн оюңуз барбы жанагы Азамат айтканга? Мына Атыр айымдын айтканына бир реакция кылып коеюн деп атам. Атыр айым азыр билбейм, БШКнын мүчөсү катары бул жылсын деп айтып атабы, оюн же болбосо жаран катары айтып атабы, мен ошону жакшы түшүнө албай атам да. Анткени БШКнын ролу бул арбитр болуп, ошо ар бир партияга ушундай баарына тең ушундай укукту берип, ушуну жакшы шайлоо өткөрүп, ошо техникалык жагын карай турган кишилер да буларчы. Буларга кандай бир артыкчылык бар азыр шайлоонун жылганы жылбаганы мен аны түшүнбөй элем да. Атыр өзүнүн оюн айтып атат. Өзүнүн оюн айтып атса билбейм андачы. Анда бирок жанагындай ар бир кишинин эмне кылып атканын Атыр айым барып алып туруп, ар бир кишинин атынан түшүргөн жок. Турсаңыз анан сизге берем. Шайлоо комиссиясы адамдардын шайлоого укугун кепилдигин эч кимдерди угулбай эле да. Силер бири-бириден сүйлөбөсөңөр, эч кимдерди угулбай эле. Сиз Эсен мырза, сиз жыйынтыктасыз. Тийишпей сүйлөсөңөр, мыйзамды билбегенден кийин тийишпей сүйлөбүз. Маданияттуу болсок, бири-бирибиздин сөзүбүздү бөлбөсөк. Эсен мырза, анан кийин бирөөнүн эмне кылып атканын, кандай жардам берип атканын аны ар ким. Рахмат, Эсен мырза, сизге түшүнүктүү. Атыр, сиз жооп бериңиз, анан жыйынтыктаганга бир 5 мүнөт калат экен. Боршайком конституция боюнча ар бир адамдын, биздин жарандын шайланууга, анан шайлоого болгон укугун камсыз кылып бериш керек. Азыркы күндө эгерде эсиңерде болсо, жергиликтүү кеңештердин шайлоосун ким токтотту? Борбордук шайлоо комиссиясынын сунушу менен президент токтотту. Ошол себептен менин айткан азыр сунушум бүт толук кандуу шайлоо мыйзамдарына конституцияга ылайык келет. Ошол себептен мен сурайт элем да, саясий партиялар өз ичара кырылышкандан кийин кырылыша берле, эгерде шайлоо керек деп элди кырганга даяр болсоңор. Бирок мыйзамды карап сүйлөш керек. Рахмат. Рахмат. Биякта дагы бир бар экен, биздин Акылбек Ибрахимов дейт, биздин бир эле укугубуз бар. Ал шайлоо укугубуз. Эринбей шайлоого барайлы деп айтып атат да. Негизи ушу шайлоону жылдырып койсок, эмки жылы өткөрсөк, ошол эле проблемалар кайра эле чыкпайбы эмне? Ошого жооп берсеңер, ким каршы? Замирбек мырза, айта бериңиз. Негизи бир чети туура да, мына Эсен мырза айтып атат, Руслан мырза айтып атат, азыр мына соц тармактарда да жазышып атат. Элдин үмүтү да, ошол Эсен мырзанын да үмүтү, ошол жакшы адамдар келип калса, ошол жаңы жакшы өкмөт түзүлсө, ошол иш өсүп, экономикалык жактан ар тараптан өсүп өнүксөк деген. Бул үмүт. Менде да ошондой үмүт бар. Ошол үчүн шайлоого болуш керек, туура. Бирок эч качан биздин тарыхыбызда таза шайлоо болгон эмес. Аны баарыңар жакшы билесиңер. Бурмалоо болгон, жанагындай болгон, бийлик өзүнүн дагы ыкмаларын колдонот, өзүнүн адамдарын алып келгенге аракет кылат. Жанагындай акча дагы бул жерде чоң ролду ойнойт. Ушундай учурда дагы бир чоң коркунуч, эгер таза адамдар келбей калса кантебиз? Вот маселе ушунда жаралып атат да. Мүмкүн ошо шайлоого чейин ошол акчаны туура багытта жумшап, элибизди сактап калсак, шайлоодон дагы элибиздин ден соолугу, саламаттыгы жогору турат да. Ушул жөнүндө ойлонушубуз керек болот атпайбы? Биз ошону айткан айтып атабыз. Башка силерге карама-каршылык жок бул жерде. Азамат мырза, сиз айтыңыз, анан Руслан мырза сизге берейин.
Анан бир-бирден 1 мүнөттөн айтып кетесиңер баарыңар. Эмне өзгөрөт деген суроо келип түшүп атат. Жакшы суроо. Азыр өткөзөбүзбү же жазында өткөзөбүзбү, эмне өзгөрөт? Биз азыркы акыбалда шайлоо өткөзсөк, анда эл толкунданып кетиш мүмкүн. Биринчиден. Экинчиден, азыр экономикалык көйгөйлөр башталат күзүндө. Андан кийин жылуулук маселеси кышында. Ошол мезгилде азыр биз саясий оюндарды баштап малынып алсак, анда туура болбой калат. Ошон үчүн биз могу периодду өтүп туруп, жазга даярданып, мыйзамдарды өзгөртүп, жакшылап баягы преференциальный голосование деген бар экен. Партиялардын тизмелеринде ар бир кандидаттын атына өзүнчө добуш бергендей туруп кылып, ошондой шайлоо өткөзсөк, анда албетте жаңы адамдар, компетенциясы бар адамдар келиши мүмкүн. Рахмат, бизде 4 мүнөт калды. Мырза, сизге 1 мүнөт. Мен азыр биз жаран катары айдан түшкөн жокпуз да, аралашып жүрөбүз да күндө. Болгонду көрүп атабыз. Бул өкмөттүн, бул жогорку кеңештин чаркы чамасын кебетесин көрдүк. Өзгөртө албайт экен. Ошон үчүн 4-октябрда баягы бир үмүт катары жаңылануу деп эл өзү чечсин. Бул жогорку кеңеш менен иштебейин десин. Тескерисинче жаңа коркунучтар эмне жазында жоюлуп кетеби? Акча болбой калабы, сатып албай калабы? Жазында Кудай сактасын дагы кандай болот? Эч ким биле албайт. Ошондо балким ошо жазында айтып калабыз. Убагында өткөрсөк болмок экен, ошону убагында жакшы бир жогорку кеңеш алып келип, жаңы өкмөт берсек болмок экен. Эмне жазында акчаны коротпой калабыз? Коротобуз ошол акчаны. Беребиз, баары бир коротобуз. Бекер өткөрүбүз. Тескерисинче мен ойлойм, ушул шайлоодо балким жанагыдай булар контакт болбой, жанагы эмелерге, шайлоочуларга эметпей, акча бере албай калат балким. Онлайн болуп жанагыдай элди алдабоо мүмкүнчүлүгү жок болуп калып, эл чын жүрөктөн эч ким менен алданбай барып туруп өзүнүн добушун берет. Бул үмүт да, үмүт. Бул жакшы кылган. 30 жыл жаман болду, анда эчтеке кылбай эле коелу. Анда тапшырып берели президентке, президент өзү жасасын баарын. Рахмат. Атыр, сиз айттыңыз 1 мүнөт, жарым мүнөт. 30 секунд. Мен жыйынтыктабайм, Кайыргүл эже. Мейли, анда Эсен мырза, сиз 30 секунд, анткени алып кетип атат убакытты. Next TV-де эфир кетип атат да, алардын программасы бар. Азыр мындайда башка бизде жол жок, шайлоодон башкачы. Бул эң биздин легитимдүү башка бир жол. Башка жол бул көрдүк го, революция болбойт экен, башка болбойт экен, айырмасы жок экен. Бул система аң сезим өзгөрмөйүнчө бул болбойт. Бул азыр элдин колунда турган бир Руслан мырза айтмакчы, үмүт жана элдин колунда турган бир өзүнүн тагдыры өзүнүн колунда азырчы. Азыр барып ошондой кишилерге алданбай, акчага алданбай, ушу мына канчалаган туугандарыбыз, жакындарыбыз, асылдарыбыз өтүп атат, ошолордун урматы үчүн барып туруп таза шайлоого бир күнгө мына барып берсин. Агитация кылган бул партиялар болсо өзүнүн ошол агитаторлоруна жакшы шарт түзүп берсин, маскаларын берсин, сиздерин берсин. Жана Борш БШК ошондой бир шайлоону өткөргөнгө ошол жагына энергиясын коротуп, ошол жактан шарттарды түзүп берсин. Рахмат. Замир мырза, сизге сөз. Замир мырза, Замирбек мырза, угуп атасызбы? Мен сүйлөп берейинби? Жок, сиз сүйлөп бүттүңүз. Атыр, сиз жыйынтыктайсыз анда. Үмүт дегенге мен да кошулам. Баарыбыздын жыл сайын мамлекеттин угуп атат. Жогоп кетип атат сиздин үнүңүз. Угулуп атат. Бизде жарым мүнөт калды. Айта бериңиз. Угулбай калды. Атыр, сиз жыйынтыктаңыз, анан ошо менен бүтүрөлү. Биз ар бир шайлоо сайын байкасаңар үмүттөйбүз. 2010-жылы канча биздин жолдошубузду биз аянттан жоготтук да. Ошондо убактылуу өкмөт курулуп, ошондо ошко калаңы болуп, жаңы жашоо, жаңы үмүт менен жаңыча бийлик келет, жаңы кишилер келет, башка жаңы өкмөт курат деп кандай үмүт болгон да, канча биздин жакындарыбыз, досторубуз кайтыш болду эле. Азыр болсо андан көп адамды тынчтык маалында жоготуп атабыз да, анан ага карабастан дагы бир үмүттү издеп, дагы бир ниет кылгандай болуп атабыз да. Менин пикиримче,
анда дагы 2013 дагы биздин үмүт ишке ашкан эмес. Тилекке каршы ошол эле саясатта жүргөн 30 киши 40 киши тобу ошол эле кайра алмашып келген. Азыркы учурда биз же шайлоонун купуя сырдуулугун сактай албайбыз, же ар бир адамга толук кандуу маалымат бере албайбыз. Боршайком тилекке каршы мынакей 30га жакын ар кандай токтом жол жөө алды, эч кандай бир сөз бирөөнү да пандемия жөнүндө сөз жок, бирөөнү да коронавирус жөнүндө сөз жок. Бир адамга кандай шайлоону өткөзөбүз деп түшүнүрө албай отурабыз. Ошол себептен мен ойлойм, тилекке каршы бул чабал иш менен келген нерсени токтотуп, азыркы болгон акча каражатты 27 миң, 30 миңге жакын элсеңер концентраторду ар бир районго барып жеткизип, 100 адамды, 1000 адамды сактап калсак, бул менин пикиримче ошол 120 депутат же шайлоо убагында өтөт деген бунун баарынан ашыкча болот да. Андан сырткары шайлоо деген мөөнөтүндө гана эмес, шайлоо деген конкуренттүү, ачык болуш керек. Азыр мынакей партиялар 44 партия саясатка аттанды. Биздин журналисттер турат. БШК кандай чечимдерди алып атат, БШК качан зыйындан өткөзүп атат, кайсы жакта кандай иш чара болуп атат, баарыңар билесиңерби? Билбейбиз эч кимибиз. Эгерде ошол БШК онлайн трансляцияны кылбай коюшту, мынакей мен канча сунуштасам болбой. Анда кайсы ачыктыкты айтабыз, кайсы конкуренттиктүүлүктү айтабыз. Биздин элибизге коопсуздук, ден соолугун бергендин ордуна биз азыр шайлоо деп талашып атабыз. Бул уят эле нерсе да, менин пикиримче, токтотуп. Чоң рахмат. Урматтуу баарын токтотуш керек да. Урматтуу катышуучулар, ушуну менен коронавирус күч алды шайлоону токтотуш керекпи деген дебат аягына чыкты. Силерге чоң ыраазычылык билдирем. Биз менен БШКнын мүчөсү Атыр Абдрахматова, Азамат Темиркулов саясий илимдердин доктору, Атамекен Жаңы Дем кыймылынын мүчөсү, Эсен Момункулов коомдук ишмер, Руслан Акматбек жарандык активист жана Замирбек Кочурбаев 40 чоро кыймылынын жетекчиси болду. Баарыңарга чоң ыраазычылык билдирем. Урматтуу телегөрүүчүлөр, ушун менен Майдан телеберүүсү соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар. Саламат. Саламатсыздарбы? Эфирде Майдан.